Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер, балбандар, амансыздарбы? Биз сиздерге Ноокаттын центринен салам айтабыз. Ноокаттын центринен, Тажы Кыштак айылынан Неаматилла чымкара атта чыкмакчы. Кандай ат болду, туугандар, чогуу күбө болобуз. Неаматилла маалыматты берет буюрса. Бизден алыстабай туруңуздар. Мына кандай ат болду, кандай ат чыгат, чогуу күбө болобуз. Лайк болсун ар бир жигитке, ушундай аттарды миниш насип кылган болсун. Неаматилла маалыматты берет, суроолорду беребиз, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Неаматилла, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, аке. Ден соолуктар жакшыбы, Неаматилла? Аттын зору келген окшойт дагы, а? Корозу келди, аке. Корозу келдиби? Короз кылып жасап коюпсуң го, мындай пайпактарды тагып. Жакшы аттарды чыгарып жүрөт Неаматилла, өзүңүздөр көрүп жүрөсүздөр. Неаматилла, иштер жакшыбы анан? Зор, аке, өзүңүз так, аке. Иштер болуп? Ооба, тынч, аке. Болтасыз, аке. Өткөндө эки ат чыгардың эле, мен үйгө жеткичейин эле сатылды экөө тең деп. Ооба, о аттарды талаш менен саттым, аке. Ат талаш болуп кеттиби? Аттарды саттым, аке. Эгелерге жетти, аке, рахматын айтты, аке. Жетти, барды. Жетти, аке. Бул эми эмне деген ат келди? Бу, аке, Бишкектен келген. Бишкектен келгенби? Алардан, аке. А, конзаводпу? Конзавод, мына. Таза кондудан. Р. Ооба. Чүйдүн жылкысы экен да, конзаводдон келиптир да. Мына жамбаштары да, кабак каш жайында го аттын. Ат жүдө күлүк ат, аке. Кыргыз жылкысы экен да. Ооба. Бул эми жашынан баштайлы, жашы канча? Аке, 4төн 5ке кетти. 4төн 5ке. Пычымы, сыны сөз жок экен, а, сүрөт экен жаныбар. Тартынчы, аке, бул. Тездиги кандай? Аке, совсем куч. А, колго жоошпат. Колго жоош экен. Түшкөнүңү де бөлөк, минген де бөлөк ат экен. Төрт казыктары тазабы? Таптаза, аке, дефект жок да коло. Ишик эмелери, дефекттери жок. Мындай жок. Бою канча чыгат экен, бою? Бою 1.62. Кардан кичине айдап койсоң. 1.62 деп коер, э? 62, аке. 63 болсо эми 60, 62. Аттын улагы кандай деп келди эми, Неаматилла? Улагын, аке, чогуп жүргөн балдар экен, улагы таамай деп берди экен мага эми. Улагы таамай деп келди. Ооба, мага. Аттын нелерин көрсөтөбүз эми? Жылоолору кандай экен? Жылоолорун көрсөтөбүз, аке. Кличка койдуңбу, жокпу экен кличкасы? Койдум, аке, өзүм эле койдум. Ракета деп коюп койдум. Учат экен да, аке. Ракетабы? Ракетанын ракеталыгын көрөбүзбү эми? Ооба. Эт, мына кеткенин көрдүңүздөр. Ордунан алат экен, оборотду байкап турасыздар. Өзүмдө ат болгону менен объем чоң экен, эке. Оборот ордунда экен, а, Неаматилла? Курч, аке. Барыштары кандай, атка барышы? Атка барыштары катуу экен, аке. Колго жоошпу, ден соолугу таза? Жобошот. Ден соолугу тазабы? Теримде турат, аке, кудай кааласа. Мындай секин бастырсаң шаткаяктарын. Неаматилла, мына узагыраак көчөгө кое бербейсиңби буяка? Буяккабы? Бир кое берчи дагы бир чогуу. Мынакей ордунан кетип атат. Камчыны керек, камчы иштеткен жок, өзүңүздөр байкап турасыздар, туугандар. Узагыраак чап дегендерге мына узак эле чаптырып көрсөтүп коелу. Бурду кайтарып чапты эми. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, атка лайк болсун. Ат чындыгында күлүктү күлүк деш керек, туугандар. Күлүк ат экен, курч ат экен, байкалып турса керек. Ат учат экен эми, а? Ат учат, аке. Ат кое бер деп калды го. Ооба. Адам ылгап эмелери жок, а? Жок, мындай жамаш памаш, задний парный кездери жок, аке. Ракета дедің, э? Ракета, аке. Ракетанын баасын канча коесуң, Неаматилла? Баасын, аке, жөндүү эле, аке. Базар баа белеби? Базар баында, аке. Баасын канча коесуң эми? Баасын угайлычы. Баасы 300 миң сом, аз маз кем бар, аке. 300 миң сом. Ооба. Кем болот. Номерлер Кем. канча менен? 557. 557 менен. 19 19 77. 19 19 77. Мындай үстүгө жылоолоп койчу, жылоосун дагы бир көрүп коелучу калышыбыздын акырында. Ама атка камчынын кереги жок экен, а, камчы колдонбойт экенсиң. Мынакей атты көрдүңүздөр, туугандар. Ат жаккан болсо, экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Косаң отурасыздар. Оозда элпек экен, а тартканда токтойт экен. Мына, чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар. Саламатта калыңыздар.